Kutman geçiňizler menen, урматтуу көрүүчүлөр. Баарыңыздарды түз эфирге чакырам. Алда аябай сонун кызыктуу улуттуу темадагы баарлашуу күтүүдө сиздерди. Кудай буйруса, бүгүнкү эфирдин коноктору сиздерге үй-бүлөлүк багыттагы эң сонун кеңештерин айтып берет. Үй-бүлөлүк психологтор, жубайлар, тажрыйбалуу адистер десем болот, мыкты эксперттер. Офлайнда 6 жылдан ашык тажрыйбалары бар. Ал эми жакында баштап онлайнга даярданышып, сонун программаны даярдап коюшкан. Канткенде бекем жана бактылуу үй-бүлөнү кура алабыз. Мына ушул багытта түгөйлөр сабак өтүп бермекчи. Онлайнда эгерде сиздин өзүңүзгө керек болсо же керек болбой калып, кайсы бир жакыныңызга ушул тема пайдалуу экенин билген болсоңуз, сунуш кылып өтсөңүздөр дагы болот. Алдыда буйруса биздин коноктор менен ушул үй-бүлөлүк багыттагы сонун маекти баштайбыз түз эфирге. Кошулуңуздар. Мени көрүп жана угуп жаткандар болсо, реакция жиберип коюңуздар. Кандай жакшы угулуп жатабы? Жүрөкчөлөр жиберип коюңуздар же комментарий калтырыңыздар. Ким кайдан угуп жатат баса? Мен мисалы Бишкектен, Бишкектин таа ортосунда жашаймын. Бишкек шаарынан сиздерге салам айтып жатам. Ал эми сиз кайсы өлкөдөн, кайсы шаардан, же кайсы айылдан мени көрүп жатасыз? Мен үчүн дагы абдан кызык чындыгында. Баарыбыз билгендей эле интернет алам абдан кең, чексиз, эч кандай чектөө жок. Каалаган жак менен сүйлөшүп баарлашсак болот. Заман ушунчалык өнүктүү, үйдөн олтуруп мына ушундай сонун түз эфирлер жасайбыз, онлайн сабактар жүргүзөбүз дегендей. Ким кайдан көрүп жатат? Жазып калтырып койсоңуздар кубанычта болом. Жүрөкчөлөр келе баштады, гүлдөр. Лондондон салам айтып жатырсы. Мурда таанышкан бир сонун эжекем бар болчу, сиз кетип калдыңызбы? Бишкекте окшойт десем, демек Лондонго кетип калган окшойт десе. Мага өзүнчө түшүндүрчү дейт. Макул, сиз жеке катка жазып коюңуз. Кайсы нерсе сизге түшүнүксүз болуп жатса, ошону түшүндүргөнгө аракет кылайын. Чаткалдан салам дейт. Чаткалга дагы ысык салам айтабыз Бишкектен. Дагы ким кайдан угуп көрүп жатат? Биздин эксперттерибиз түз эфирге бир аз кечигип жатат. Мастер-класстан кечеги дейт. Атыңыз ким болот? Жазып коюңуз. Жашым 51 дейт. Келиним бар, шүгүр, 6 уулум бар, кызым бар дейт. Сиздин эфирге кирем, абдан жакшы сөздөрдү айтасыз. Рахмат, Сусамырда турабыз дейт. Атыңыз ким? Аралбекова деген көрүчкөн. Терең ыраазычылык, зерикпей мына ушундай сонун сөздөрдү айтып, мага дагы сонун мотивация берип койдуңуз. Биз көптөн күткөн коногубуз да буйруса эфирге кирерин аз калды. Андыктан алыстабаңыздар. Алдыда сонун баарлашуу болот үй-бүлөлүк багытта. Суроолорду камдап туруңуздар. Кызыккан суроолор болсо керек, ошол үй-бүлөнү кантип биз бекем жана бактылуу кылып курабыз? Кантип ошонун биздин үй-бүлөдө бактылуулукту сактай алабыз? Ушул турасында албетте биздин эксперттердин кеңештерин угуп жашообузда колдоно баштасак болот. Запрос жөнөтсөңүз, Курманжан айым, мен сиздерди эфирге кошомун. Мага гүлдөр келүүдө досторубуздан. Сонун жагымдуу, албетте ушинтип айымдар гана эмес, мырзалар да бизди колдоп жатканы абдан сонун. Биздин досторубуз, аяштарыбыз. Саламатсызбы дейт, реклама кабыл аласызбы, сиз менен кантип байланышсам болот дейт. Ооба, эфирден кийин жеке катка жазып коюңуз. Менин баракчама ылайыктуу жардама болгон болсо, албетте алсам болот. Эгерде туура келбесе, анда ала албайм дегендей. Сонун жүрөкчөлөр келүүдө, бирок биздин коногубуз эфирге кошула албай жатат окшойт. Курманжан айым, угуп жаткан болсоңуз, эфирге, түз эфирге кошулуңуз. Сизди күтүп жатабыз. Запрос жөнөтүңүз мага.
эми келди окшойт, интернет жай болуп жатты окшойт. Эфирде көргөнүңүздөр үчүн баарыңыздарды Бишкекте туруп онлайнда барлашууга сонун мүмкүнчүлүк бар, бирок Бишкек эмес э, Америкадан кошулуп кечиресиңер кечигип биз ушу кир албай араң кошулдук. Биз эфирде көргөнүңүзгө кубанычтабыз, биздин көрүшүлөрүбүз күтүп калды. Мынакей үй бүлөлүк психологтор түгөйлөр Алык мырза жана ошондой эле Курманжан айым биз менен түз эфирде. Кутман кеч, чоң рахмат. Маанайыңыздар маанайыңыздар жакшыбы Курманжан айым? Ооба, бир аз начар угулуп атат эми. Интернеттен окшойт. Интернет окшойт, связь начар болуп атат, окшойт, үзүлүп үзүлүп кетип атат. Бирок азыр жакшы калды. Сиздердики мага жакшы угулуп жатат. Меники кандай угулуп жатат сиздерге? Азыр жакшы, э? Мен дагы айткан болчумун, дагы бир ирет кайталап өтөйүн. Биздин эфирдин меймандары бүгүн түгөйлөр. Биз көптөн күткөн меймандарыбыз үй бүлөлүк психологдор, тренерлер, мотиваторлор. Азыркы замандын тили менен айтканда, сиздердин алдыда мынакей буйруса онлайнда канткенде ошол бактылуу жана бекем үй бүлөнү курабыз, мына ушул багыттагы курсуңуздар даярдалууда. Кечээ бет ачарын өткөрдүк, ал эми бүгүн биздин көрүүчүлөрүбүзгө дагы бир аз түз эфирде презентация жасоону туура көрдүк, э? Эфирге кош келдиңиздер. Алгач өзүңүздөр тууралуу кыска маалымат берип өтсөңүздөр. Мен го албетте жакшы билем. Канча балаңыздар бар, канча жылдан баш кошуп жашап келе жатасыздар, ушул туурасында билгиси келет. Ооба, биздин көрүүчүлөр, саламатсыздарбы көрүүчүлөрүбүз, урматтуу көрүүчүлөр. Биз азыр өзүбүздү тааныштырып кетсек, бул менин атым Курманжан, мен Алла кулмун. Биздин чогуу жашаганыбызга 36 жыл болду. 36 жылдан бери чогуу жашап келатабыз. Үч балабыз бар, алар да 20-25 жаштарда. Үчөө, бир кыз, эки уулубуз бар. Азыркы күндө болсо биз үй бүлөлөргө кызмат кылып жүрөбүз. Анан ага чейин өзүбүз англис тилинен мугалим болчубуз. Азыр болсо экөөбүз тең. Анан экөөбүз тең азыр үй бүлөлөргө кызмат кылып келе жатабыз. Анткени ушул үй бүлөлөрдүн, жубайлардын мамилесинин жакын болушу, бири бирин сыйлап түшүнүп сүйүп турушу биз үчүн аябай кандай маанилүү болду да. Анткени ошондой болгондо балдар да өздөрүн бактылуу сезет экен. Биз балдарыбыздын бактылуу болушун каалайбыз да баарыбыз элечи. Анан ошо балдардын бактылуу кылуунун эң биринчи жолу эле бул балдарга билдириш керек, чтобы алардын ата энеси бири бири менен жакшы мамиледе экенин билгенде балдар бактылуу болушат экен да. Анан ошо эле өзүбүздүн башыбыздан да ушундай кризистер болгон, эме никебиздечи. Ошо никебизде кризистер болгондо, проблемалар болгондо өтүү кыйын болду биз үчүн да. Ошондуктан өткөндөн кийин деп калдык да. Көрсө жол бар турбайбы, болот турбайбы, мамилелерди да оңдосо деп, анан башкаларга да жеткиргибиз келип, ошентип жубайым экөөбүз 6 жылдан бери үй бүлө жаатында кызмат кылып келатабыз. Эми ушул мен сонун тили боюнча мугалим болуп турусуздар. Алыкул мырза, айтсаңыз ошол мугалимдик кесиптен ошол тренерлик кесипке өтүп кетүү оор болгон жокпу? Өткөндөн бери мынакей 6 жылдан ашыптыр, тажрыйбаңыздар бир топ болуп калыптыр. Ушул кадимки мектепте же университетте мугалим болгондон сырткары мына ушинтип тренер болуп иш алып баруунун айырмасы эмнеде? Кандай өзгөчөлүк бар? Чынын айтканда биз ушул кесибибиз боюнча, адистигибиз боюнча англис тили болчу. Анан мен ушул мугалимдик кесипти мен бир аз эле аркаладым. Андан кийин ушул эл аралык университетте окуганымда, анан кийин мага башка бир международный организациядан жумуш сунушталып калып, анан мен ошол жака жумушка кирип кеттим. Ал жакта көбүнчө ошол иностранцтар менен иштеп, чет элдер менен. Анан бул англис тил
жаатында дагы аябай мен үчүн кандай десем мындай бир жакшы жагдай атмосфера түзүлдү. Англис тилин көтөргөнгө анткени биздин коллегаларыбыз ушул көпчүлүктөрү алар эксперттер болчу, Америкадан келген, Англиядан келген англисче сүйлөгөндөр. Анан бул сиздин сурооңузга ушул кантип менен өтүп кеткен кыйын болдубу? Чынында бул ар бир сферадан экинчи сферага өткөндө бул кандай десем көп бул энергияны талап кылат экен, убакытты, өзүңүздүн күчүңүздү талап кылат экен. Ансыз эгерде бир нерсени өзгөртөбүз десек, бир нерсени биз курмандыкка чалышыбыз керек экен да. Ошол нерселерден биз басып өттүк. Анан кийин чындыгында бул курстарды өтүүдө өзүбүздүн мамилени өнүктүрүүдө дагы бул оңойго турган жок. Биздин энергиябызды, биздин акчабызды, убактыбызды талап кылды. Ошолорду курмандыкка бердик. Эгер биз кааласак, бул биздин никебизди өркүндөтөбүз, жакшы кылабыз. Чын эле бул мен үчүн маанилүү. Биринчи орунда турат менин мамилем, жубайым менен десек, анда биз буга киришсек ушул нерселерди талап кылат экен. Анан кийин бир кыска айта турган нерсе, көпчүлүгүбүз эле азыр мисалы үчүн Кыргызстандын өнүгүшүн каалайбыз. Башка мамлекеттерде эле. Башка мамлекеттер өнүгүп өссө экен дейбиз. Ошол өнүгүп өсүүгү биздин үй бүлөнөн башталат экен. Эгерде үй бүлөлөр бакубат болсо, биздин мамлекет бакубат болот. Энди бул жерде деген айым жазып жатат. Кандайсыздар, сүйүктүү катталуучулар дейт. Эң сонун түгөт тренерлер, катталыңыздар деген сунушун жазууда. Андан кийин менин жолдошум экөөбүздүн дагы тренерлерибиз болуп саналат дейт. Үлгү көрсөтүп, курс өтүп окутушкан дейт. Караңыздарчы, сиздердин окуучуларыңыздар бул жерде эфирге кошулуп атат. Абдан жагымдуу. Албетте, ушундай ырааттуулар келип турса, мугалимдер үчүн да бул аябай шыктандырып тартылат. Туурабы? Мисалы ушул психологиялык багытта айымдар көп иштейт, мырзалар дагы бар, бирок баары бир азыраак да. Алакул мырзага суроо бергим келип турат. Сиз мырза катары ушул үй бүлөлүк темада тренер болуу сизге оор болгон жокпу? Канча убакыттын ичинде өзүңүздүн ошо баалуулугуңузду көтөрдүңүз? Ошо самооценка деп коебуз го орусча. Кантип ошол тренер катары, психолог катары өзүңүздү баягы ылдам өнүктүрө алдыңыз? Сизге мотивация берген адамдар кимдер болду? Сиздин устаттарыңыз кимдер болду? Биз ушул өзүбүздүн бири бирибиз менен болгон мамилебизге мындай көңүл бөлүп кандай болор экен деген бир ойдо турганыбызда биз бир семинарга барып калдык. Ошол жерде аябай бир жакшы үй бүлөлүк маселелер боюнча бир лектор бар экен. Анан мен ошону көрүп аябай таң калдым да, чын эле бул мамилени оңдоого, мамилени аял менен жубай менен болгон мамилени мындай көтөрүүгө мүмкүнчүлүк бар экендигине мындай күбө болдум да. Анан ошол жерден сразу эле кирип калган жок мага, сразу эле каалоом мындай келип калган жок. Анан чындыгында биз моюнга алышыбыз керек, мындай биздин аялдарыбыз, келинчектерибиз булар аял заты мындай мамилеге жакын болот экен эркектерге караганда. Мамилени көбүрөөк баалайт экен. Ошол аялым мага айтып отуруп, мындай кылсак жакшы болот экен, экөөбүздүн мамилебиз жакшы болот экен деп, анан мен дагы карадым. Менде дагы бир аз башында каалоо анчалык болбоду, бирок бир аз кадам таштаганымда мындай бир ачылыштар пайда боло баштады да. Анан экөөбүздүн ортобузунда дагы мындай жакшы жылуу, баягындай сыйлоо, урматтоо мамилелери жакшыра баштады. Ошонун натыйжасын көргөнүмдө анан мен дагы экинчи кадамды баштадым, бирок бул тез эле болуп кеткен жок. Тез болду дегенден мен алысмын аябай. Анан ортодо дагы конфликттер чыгып турду, бирок ошол конфликтке чыгып кетсе дагы биз таштаган жокпуз. Биз ушундай кылдык эле го, бири бирибизди ушундай жакшы көрүп жанагындай улан талы дедик эле го деп ошого кайра келип аттык. Анан кантип дагы жакшы кылсак экен деп, биз чынында жубай катары бири бирибизге көбүрөөк жардам бердик. Анан наставниктер бул мен айтат элем,
түз эле ушул прям мени бир наставник кылды ушул үй бүлө болунча деп наставник болдум ага. Үй бүлөлүк боюнча ушул мамилелер боюнча биз семинарларды өткөнүбүздө ушул Норвегиядан өттүк. Анан кийин ага чейинкидере бир фундаментин Америкадан Луивилл штатында өттүк эле, алар дагы бизге аябай мындай бир фундамент болуп берди. Ооба, мен да кошумчалай кетсем, биз айтпадыкпы э 5 жылдан бери үй бүлө жатында иштеп атабыз деп. А бул нерсе үй бүлөлөргө кызмат кылуу деген биздин жүрөгүбүзгө 2006 жылдары эле келген да. Ошол убакытта биз жолдошум экөөбүз бир тренингге барып ушундай көргөнбүз ал жерден. Ушу жубайлар мамилелердин үстүнөн иштесе мамилелерди кайра курганга болот экен деп көрдүк да. Ошондо биз айтканбыз да, эми биз элдерге деле ушул нерсени жеткирсек сонун болмок экен, анткени көп эле адамдарды билчибиз кыйналып жүргөндөрдү деп, анан өзүбүз да кыйналгандыктан. Бирок ошол убакытта биздин балдарыбыз жаш болчу, анан балдарды калтырып коюп анан чыгып иштеп кетиш кыйын болду бир аз. Ошентип атып балдарыбыз чоңоюп 13-14 жашка келгенде эң кичүү балабыз, анан биз ушул кызматыбызды баштадык да. Азыр ушул эң кичүү балабыз 20 чыкты. Биз эми көп деле биздин эмебизди, көңүл буруубузду талап кылбагандыктан биз азыр экөөбүз баардык күчүбүздү ушу кызматка бурдук да, үй бүлөлөргө. Айрыкча үй бүлөлүк жубайлардын мамилесине, ага карабастан ага чейин деле отурбай, мисалы жаштар менен да иштегенге аракет кылып атабыз да. Анткени жаштар менен иштегенде жаштар турмуш курганга даяр боло турган болсо бул жакшы экен да. Анткени биз мурда да айтам да ушинтип, машине айдаганга адамдар 6 айдан 6 айга чейин аракет кылып окушат, курстан өтүшөт, машинесин этият кылат. Анткени курстан өтүп даяр болбосо машинеси жабыркашы мүмкүн бир нерсе болуп. Анан ошондуктан этият болуп өзүнүн ден соолугун ойлойт, өмүрүн ойлогондуктан адамдар өздөрүн даярдап анан рульге отурат. Бирок биз деле ошентип турмуш курганга чейин турмуш курганга даярдансак, ошондо биздин турмушубуз жакшыраак кетет экен. Ар кандай кыйынчылык болсо деле оңой өтүп кеткенге шарт түзүлөт деп ойлойм да. Дагы жазышат, Алла кул байке Таласка келип мырзаларга сонун семинар өткөрүп берген дейт, кыз мырзаларга модель болуп бер дейт. Демек сиз Алакул мырза тренер катары жөн гана инсан катары биздин кыргыз мырзаларына үлгү болуп жатырсыз. Бул жерге ыраазычылык билдирген сиздерди кала калган инсандар жазууда. Аябай сонун бул, унутуп калбай ошол сабакты эстеп калып бир калтырып атасыздар, ыраазычылык билдиребиз. Ушул 6 жылдан бери ушул багытта келе жатабыз дедиңиздер, ошол бүлөлүк теманы тандап атырсыздар. Курманжан айым, бул сиздин сунушуңуз болду ушул тема же байкенин идеясы болду ушул үй бүлөлүк темада? Негизи экөөбүз тең эле ортодо биз чечкенбиз сүйлөшүп, экөөбүзгө бирдей ушундай каалоо келди да. Мен өзүмчө бир каалоо келгенде жолдошума келип айтсам ал айтат да, даже мен айта электе ал айтты да, ушуну башкаларга да жайылтыш керек экен, ушундай каалоо келип атат мага деп ушинтип айткан да. Анан мен таң калдым, жакшы болбоду, экөөбүзгө чогуу бирдей чечтик да. Ошо сүйлөшүп көбүнчөсү биз чогуу эле сүйлөшүп чечебиз. Жакшы экен, демек экөөңүздөр үчүн тең кызыктуу тема болгон. Ушул бекем жана бактылуу үй бүлөнү куруу деген программаны иштеп чыкканыңыздарга канча болду? Мен сиздер менен таанышканда ошол үй бүлөнү куруу, ошол үйдү куруу менен барабар ошого окшош деп мындай символикалуу түрдө түшүндүрүп, анан ошонун макетин түзгөн экенсиздер, мага аябай ошол нерсе катары эсте калды. Ушул программаны иштеп жазып чыкканыңыздарга ушул программанын үстүндө биз ошо 6 жылдан бери иштеп келатабыз. Бул ошондон баштап эле баштаганбыз, анан улам улам үстүнөн иштеп жакшыртып, улам улам жакшыртып, дайыма эле жакшыртып келатабыз да. Бүтүп калды дей элекпиз, дей албайбыз да дагы.
Aybay кызыктуу идея суроо келип кетти мага. Мисалы үчүн сиздердин практикада болду, жашап жатып окугандарда албетте мыкты натыйжа болот болуш керек. А бирок кокустан ажырашып кетип, анан ошол курсту окуп, анан жарашып кайрадан жашап кеткен үй бүлөлөр көп эле болду. Кандай ушундай окуялар эсте калган окуялар болсо айтып өтсөңүз. Ажырашып кеткендер кайра жарашып кетти деп айта албайбыз, андай нерсе болгон жок биздин. Бирок көп эле болду, аябай кризисте турган үй бүлөлөр жардам алгандан кийин, сүйлөшкөндөн кийин алардын мамилеси да жакшыра баштагандар болду. Көп эле болду да андайларчы. Алар айтат, көбүнчөсү алар айтат да, мен өзүм деле билбептирмин, мен өзүм деле жубайыма туура эмес мамиле жасап жүргөн турбаймынбы, ушуну мурда эле жасасам болмок экен деп. Көбүнчөсү биздин жубайлар эме кылат экенбиз да, биз бири бирибизден чоң күтүүлөрдү күтүп алып, анан жубайыбыз аны аткара албай калса, ага талап коюп, талап койгонубузду жасай албай калса, анан жек айыптап жек көрүп, ошентип мамилебиз бузулуп кетет экен. Анан ошо күтүүлөр жөнүндө билгенден кийин кээ бир жубайлар деп күтүүлөр жөнүндө сүйлөшүп, бул нерсени мен күтпөй эле койсом деле болмок экен, же бул ишке аша турган реалдуу эмес күтүп турбайбы деп түшүнүп, көп эле нерселерди окугандан кийин түшүнгөндөр жубайлар көп эле болушту. Алып кетким келеди. Мен дагы ушул психологиялык багытта билимдерди алган үчүн ушул эсимде калыптыр. Биздин таарынычтар эмнеден келип чыгат? Биз качан өзүбүз ошо бир нерсени үмүт кылып алып күтүп алганда ошол нерсе акталбай калса, анан таарынып алат экенбиз. Анан өзүбүзчө таарынып, кек сактап же ыйлап бир стресстерге кирип жашап алат экен көбүнчө айымдар. Мырзаларда деле болсо керек, билбейт экен. Бирок аны тиги эле сизди таарынтып койгон же сиздин үмүтүңүздү актабай калган адам билбей калышы мүмкүн, туурабы? Ошон үчүн эч нерсени ашыкча үмүт кылып же күтүп албаш керек, урматтуу көрүүчүлөр. Анткени сиз күтүп жаткан тарап билбей калышы ыктымал, же такыр түшүнбөй деле калышы мүмкүн, туурабы? Мына ошол жерден проблема келип чыгат турбайбы? Анан бир нерсе айта турган нерсе, Кундуз, бул жерде жанагы ушул мамилелерди оңдоодо бул эки тарапта тең каалоо болушу керек да. Биздин азыр ушул биз иштеп жаткан сфера, бул кыргыз аудиториясына бир аз жаңы темалардын бири, жаңы бир нерсе деп прям жанагындай жаңы деп айтуудан алысмын, бирок анткени бул азыркы заманбап доордо баардыгы эле көп жерден угуп жүрүшөт. Бирок ушул үй бүлөлүк мамилеге келгенде жубай менен аял менен күйөөнүн ортосунда келген мамиледе эки жактардын каалоо болсо, бул аябай жакшы. Сиздин артыңыздагы гүлгө окшоп мындай эме болуп кетет да, жанагындай ушунчалык жакшынакай болуп өзүнүн өзүнүн бүтү менен, өзүнүн эмеси менен, жанагы көркү менен чыгып берет. А эгерде бизде аял көпчүлүк эле чынында бул бир эле кыргыз аудиториясына эмес, бул дүйнөлүк неме, кандай десең, глобальный проблема. Бул эгерде аял эле ошону каалай берсе, эгерде эркек тараптан бир жанагындай кандай десем мындай бир жооп болбосо, анда бул нике мындай өсүп өнүгүүгө бара албайт. А мунун жемиши эмне болот? Мунун натыйжасы эмне болот? Мунун натыйжасы 20 жылдан кийин же кызыңыздан же уулуңуздан көрөсүз. Эч жака барбаңыз, ошо кызыңыз менен эле уулуңуздан көрөсүз. Даракты мөмөсүнөн тааны дегенде ушул жерде никеге иштеп кетет. Туура, балдарды тарбиялоодо мурда өзүңдү тарбияла деп коет. Анткени биз канчалык отургузалып, же болбосо бир нерселерди окутуп тарбия бергенден дагы мурун биз кантип өзүбүздү алып жүрөбүз, жүрүм турумубуз менен кандай сөздөрдү сүйлөйбүз, же болбосо жолдошубуз менен кандай мамиле куруп атабыз, ошонун баардыгын көрүп баягы факты ошону көрүп чоңоет балдарыбыз, анан кийин ошону кайталайт экен. Ошол үй бүлөлүк модель болуш керек экен. Мисалы үчүн үй бүлө дагы толук кандуу болбой калса, бирөөсү бар бирөө жок болуп калса дагы ошондой үй бүлөдө чоңойгон балдарга үй бүлө куруу да бир аз татаал болот. Анткени үй бүлөлүк бактылуу үй бүлөнүн моделин көрбөй чоңойгон балдарга
Aybay ekesi оор деп психологтун айткан эсимде калыптыр. Бизге кошулуп жаткандарды дагы бир ирет биз менен жегертүү түз эфирде болуп берүүгө чакырабыз. Бүгүн биз түз эфирде канткенде биз бактылуу жана бекем үй бүлөнү кура алабыз. Ушул багытта баарлашып жатабыз. Тажрыйбалуу адистер, эксперттер, үй бүлөлүк психологтор менен баарлашуудабыз. Курманжан эже, Алакул байке, биз сиздерди абдан урматтайбыз дейт, сиздерди жакшы көрөбүз. Бар болуңуздар дейт. Абдан сонун кызыктуу тема экен деп жазышууда. Ыраазычылык көрүүчүлөр, мына ушундай бизге мотивация берип турсаңыздар, биз дагы албетте шыктануу менен сүйлөп турабыз. Алдыда буюрса сиздер онлайнга чыкканда жатабыз. Офлайнда тажрыйбаңыздар мол экен. Чет өлкөлөргө барып барып келиптирсиздер. Сонун семинар, тренингтерге барып тажрыйба алып чет элдер бар экен. Мисалы үчүн үй бүлөлүк багытта психологтор көп эле, же болбосо айым же бир эле мырза болушу мүмкүн. Буга чейин балким көргөн эмесмин мен, бирок мен өзүмдүн практикамда ушундай түгөйлөрдүн бирге иш алып барганын көрүп чындыгында кубандым. Мен алгач Курманжан эже менен сүйлөшүп келишим түзгөн болчубуз, бирок байкенин кошулуусун өзүм өтүнгөм да. Анткени бир эмес эки кишинин иш алып барганы, анан ошол үй бүлө темасында экөө тең иш алып барганы, тренер катары үлгү болгону көбүрөөк коомчулукка баягы таасир берет жана ишеним жаратат деген ойдомун. Бизди көрүп жаткандар дагы кызыгып, эгерде сиздерде дагы ушул багытта суроолор болсо кайрылсаңыздар болот. Суроо берсек болобу дейт. Ооба, сурооңуздарды жазып калтырыңыздар. Кызыктуу суроолорду мен узатканга аракет кыламын. Айтсаңыздар, офлайнда тажрыйбаңыздар көп экен. Кечээ презентацияда да көрдүм, аябай сонун сүйлөп бердиңиздер, кызыктуу, таасирдүү болду. Онлайндан бир аз сүрдү, коркуу сезимдери болуп жатабы сиздерде? Деги эле ушул онлайнга иштеш керек деген ой качан пайда болду? Азыр офлайнда биз дайыма эле иштеп жүрдүк, анан онлайнга бул деген азыр көбүнчөсү мен мурда инстаграмга деле кызыкчу эмесмин, фейсбукка анчамча кирип койчумун, анан бирок азыр карасаң бүт баардыгы эле онлайн болуп калыптыр да. Анан онлайн менен эле сүйлөшүп калыптыр, элдердин баары онлайн менен баарлашып калыптыр. Ошондуктан биз деле онлайн менен иштөөнү чечтик. Бир аз жаңы болуп атат ушундай колдонуу дегендей, иштөө, ошо ишти алып баруу бир аз мынтип кыйыныраак болуп атат, бирок буюрса үйрөнөбүз, үйрөнүп атабыз азыр. Жакшы, бизге жакты. Алла кул байке, Курманжан эже, мен сиздерди аябай жакшы көрөмүн деп жазып жатат Чолпон деген кыз экен. Бул сиздерден сабак алсам да аябай сонун пикирлер келүүдө, ыраазычылык билдиребиз сиздерге. Сиздердин сабакта кечээ презентация өтүп жатканыңыздарда эсимде калыптыр, ошол белгилер тууралуу айтып өттүңүздөр. Ошо үй бүлөдөгү абал бир аз конфликтке бара жатканын же начар тарапка өнүгүп баратканын, курчуп баратканын байкоо үчүн байкашыбыз керек, балким кээде байкабай калабыз дегендей. Кандай белгилерди эске алышыбыз керек биз өзүбүздү тарбиялаш үчүн, өзүбүздү туура ошол мамиле түзүш үчүн, оңдоп кетүү үчүн жубайлар эмнелерди эске алышыбыз керек? Биз көбүнчөсү майда барат деп маани бербей койгон нерселер бар да. Көбүнчө сүйлөшүүдө бүт баардык эле нерсебиз мамилебиз менен сүйлөшүүбүздөн көрүнөт да. Биздин мамилебиз кандай экени, биздин жүрөгүбүздүн кандай экени, биз бири бирибизге сезимдерибиздин кандай экендиги баары эле мындай өзүбүздүн сөзүбүз менен мамилебизден чыгып калат. Анан ошол мамилебизден жакшы нерсени да көрсөк болот, мамилебизден жагымсыз кийинки келечекте биздин никебизди туура эмес жолго алып бара турган белгилерди да көрсөк болот да. Бул көбүнчөсү сөзүбүздөн, мисалы бир белгиси болсо ушу биз кыйкырып сүйлөшүүнү кыйкырып катуу баштаган ушул бир белгиси экен да. Бул белгилер жөнүндө биз жөн эле өзүбүз эле ойлогон жокпуз, бирок ушундай бир окумуштуулар атайын изилдеп чыгышыптыр да, жубайлардын мамилелерин атайын көзөмөлдөп, кайсы баштан аяк көзөмөлдөп туруп, анан ажырашкан үй бүлөлөрдө кайсы белгилер бар, ажырашпаган жакшы жашаган үй бүлөлөрдө кайсы белгилер бар, ушуларды изилдеп туруп анан чыгарышкан экен да. Ошол бир ошо белгилердин бирөөсү
сүйлөшүүнүн катуу башталышы экен да. Катуу башталганда бул нерсе критика сыяктуу, кыкшыктоо сыяктуу болуп ушинтип терс маанайдагы сүйлөшүү да. Анан бул ушинтип сүйлөшүү башталганда канчалык ортодо жакшы сүйлөгөнгө аракет кылсаң деле бул мындай сүйлөшүү уруш менен бүтүп калат экен. Ошондуктан катуу сүйлөшүү эгерде биздин никебизде бар болсо, мамилебизде катуу сүйлөшүп көбүрөөк көрүп кала турган болсок, бул нерсе көңүл бурганга бурууну талап кылат да. Токтоп анан чыгуу жолу бир эле, мындай эле үндүн тондорун, сөздөрүбүздү тандап сүйлөш керек. Үнүбүздүн тонун да жумшак кылып, сын такпай, сындабай, асылбай, мүнөзүнө асылбай ушинтип сүйлөсөк, ошондо бул жумшак башталыш болот да. Анан бул бир белгиси, анан дагы башка белгиси болсо, бул бири бирибизди критикалоо да. Ушул эң мамилени талкалай турган нерсе ушул экен. Критикалаганыбызда биз көбүнчөсү ой, нааразычылыгымды айтам да деп адамдар айтышат да, мен эмне нааразы болсом деле айтпаймынбы деп. Нааразылануу менен критикага өтүп кетүүнүн экөөнүн айырмасы бар да. Эгерде бизге бир нерсе жакпаганда нааразы болгонубузду айтсак ал туура эле нерсе экен. Бирок качан биз адамдын адамдык сапатына, мүнөзүнө акарат келтире турган болсок, бул уже критикага кетет да. Анан андай кезде бул бизге жардам бербейт экен. Анан нааразылануунун дагы жумшак баштоо керек. Жумшак үн менен, тон менен жумшак. Жөн эле ошол болгон терс же туура эмес кыймыл аракетти айтыш керек. Бизге кандай таасирин тийгизип атканын, зыянын тийгизип атканын айтсак болот да. Сен ушундай кылып анан мен минтип калдым дебестен, мен ушундай болуп жатам, бул мындай зыян берип жатат, ушундай сезип жатам деген сыяктуу сөздөр менен айтсак болот да. Жөн эле фактыны айтсак бул туура болот. Негизинен биз критиканы же терс маанайдагы сөздү айтсак, бир негативди айта турган болсок, бир эле негативди айтсак, ошол негативди жоюш үчүн бизге беш позитив керек болот экен да. Эгерде таразага койсок, биздин бир терс сөзүбүзгө беш эң жакшы сөзүбүз туура келет экен. Ошондо гана ордун баса алат экен да. Ошон үчүн аябай этият болушубуз керек бири бирибизге мамиле жасаганда. Сиздерге суроолор келип түшүүдө. Биздин эки консультация канча сом дейт. Эфирден кийин буюрса мен бул эфирди сактайм жана аккаунтту көрсөтүп коем, жеке катка жазып жеке консультация канча сом болот экенин билсеңиздер болот. Бир жолку консультация керекпи же үч жолку, сиздердин проблеманы көрүп айтып беришет. Андан кийин бир суроо келген болчу. Кутман кеч аябай жакшы тема дейт. Дагы бир көрүшөбүз. Бул өтүлгөн сабактардын жеке эле никеде эмес, жалпы эле жакындарыбыз менен болгон мамиледе ушул нерселерди колдоно алсак жашообузга эң чоң таасир берет экен деген ойго келдим деп. Туура, бул бир гана өз аялына байланыштуу нерсе эмес. Биз ким менен болсун бир тууганыбызга, ата энебизге, балдарыбызга, досторубузга ушундай туура мамиле кылууну аябай кылдат, жумшак мамиле кылууну адат кылып алсак биздин жашообуз дагы жеңил болот. Сиздерге суроо дейт. Эки жигит болуп дейт сүйлөшүп баш кошушту дейт. Бирок экөөнүн характери эки бөлөк болуп калды дагы дейт. Бири бирине сын тагып арадан айлар күндөр өтүп бири бирин жек көрүп башташты деп токтоп калыптыр. Демек ошондон кийин ушинтип отуруп ажырашып кетти дейин дегенби же кандай? Ушул мүнөз келишпестиктен ажырашкандар көп чындыгында. Ошол мүнөздү оңдосо болобу? Мисалы сүйүүсү бар, бирок мүнөздөрү төп келбесе сүйүү деле унутулуп калат дагы көп. Ооба, Кундуз айым, бул жакшы суроо экен. Бул туура биз айтпайлыбы, Кыргызстандан чыкпай эле коелу, өзүбүз жөнүндө сүйлөйлү да. Кыргызстандын ичинде эле түштүк түндүк болуп бөлүнөбүз. Анан түштүккө барганыбызда ал жерде дагы бөлүнүп кетебиз. Ошентип бөлүп отуруп анан аягында жубай менен эркек дагы эме болуп калабыз, мындай бөлүнүп калабыз да. Эмне үчүн? Себеби мисалы үчүн Курманжандын менин аялымдын уруусунун аты башка, менин уруумдун аты башка. Анан менин үй бүлөм башка жерде тарбияландым, Курманжан башка жерде тарбияланды. Экөөбүз эки башка мүнөз менен келдик. Эң негизгисинде
мындай нерсени эгерде ойлой турган болсок, мында мурдагы ыйык китептерде жазылганда жанагы Кудай кошконду адам ажыратпасын деген. Демек, эгерде биз мисал үчүн мүнөзүм келишпеди деп издене берсек, актана берсек, а кийинкиси эмне болот? Кийинкиси мүнөзүбүз келишпесе, анда дагы ажырашып кете бериш керекпи? А анын ордуна биз өзүбүздүн мүнөзүбүздүн үстүнөн иштей турган болсок, бири-бирибизди кабыл алуунун үстүнөн иштей турган болсок, бул нике ошондуктан нике. Никеге турганда биз бар эме жанагындай ант беребиз. Убада беребиз. Ошол антты бирок ошол эле убакта, ошол той бүтүшү менен эле унутуп калабыз да. Көбүнчө эркектерди бул мен ушул мырзаларга, эркектерге, жаштарга айтып кетелек элем. Ошол убадаңарда бул убада бул аябай ыйык убада. Ошол анткени биздин үйүбүзгө бир инсан кирип келип жатат. Биздин жан дүйнөбүзгө башка бир адам келип жатат. Ошого биз даярданышыбыз керек. Ошол келерден мурда. Мен кандай күйөө болом? Мен кандай үй бүлөдөгү башчы болом деген статустарга. Мен да кошумчалай кетсем, негизи эле биз сүйлөшүп жүргөндө, сүйүшүп жүргөндө ошол эмне жигитибиздин же кызыбыздын ошо өзгөчөлүгүнө тартылабыз да. Мисалы мен Алакул менен таанышып кыз жигит болуп жүргөндө Алакулдун аябай тактыгы, аябай ийреттүү экен да, так ийреттүү, баарын ирет менен кармаган жигит экен. Ошонусун мага аябай жакканда ошонусуна тартылганмын. А бирок биз чогуу жашаганыбыздан кийин ошол эле мүнөзү мени кыжырымды келтирип баштады кийинчерекчи. Анткени ортодо ал аябай тактыкты талап кылат, менде андай жетишерлик эмес болду. Анан экөөбүздө ушундай эме болуп конфликт чыгып жатты да. Бирок ошол кезде анан ушул убакытта эмне кылыш керек? Бул убакытта ошол жаныбыздагы жубайыбыз ошону жардам берет бизге. Мисалы менин жубайым мага жардам берди да, убакыт берди. Мен аны түшүнүп, анын кандай экенин түшүнгөнгө чейин ал мага сабырдуу болду. Ошо мен да аракет кылдым, анын ошондой тактыкты жакшы көргөнүн билип аракет кылдым так болгонго мен деле. Ошентип атып адамдын колунан келбеген эч нерсе жок да. Эгерде кааласаң жубайымдын сүйүктүү жары болгуң келсе, ортодогу аракет кылат экенсиң жакшы ага жаккандай болгонгочу, бул деген такыр эле жагынып калайын дегендик эмес, бирок мен анын ою, анын каалоосу мага маанилүү, ошондуктан мен аракет кылдым. Ошол эле сыяктуу Алакулда мендеги жакшы нерселер деле, жакшы сапаттарым Алакулга кийин Алакулга жакпай калган убакыттар болду. Анан мен ага жардам бердим, ал кыжыры келгенде же ал кыйналганда мен дагы сабырдуу болгонго аракет кылдым. Ушинтип бул жерде бир эле түшүнүү, анан кабыл алуу жардам берет да. Ситуациядан ошону менен чыгабыз, кабыл алуу менен түшүнүү менен. Комментарий келтирип окуп коеюнчу. Туура айтасыздар дейт, биз да жолдошум экөөбүз сүйлөшүп турмуш курдук дейт. 5 жыл урушуп жүрүп дейт, акырында мен унчукпай койдум дейт. Андан кийин улап жазыптыр, азыр татынакай эле жашап жатабыз, шүгүр 5 балам бар дейт. Демек бир тарап унчукпай койсо проблеманы жеңсе болот турбайбы? Кандай менимче бир аз мен макул болбойт элем унчукпай коюп мындай проблеманы чечебиз дегенде. Вот ушул көбүнчө мына бул адамда мынандай кенен жайылган бир проблема, ачуу деген проблема бар экен да. Ушул ачуубузду эгерде биз контролдой албасак, көбүнчө бул көп процент эркектерге тиешелүү, азыраак процент аялдарга тиешелүү. Эгерде биз ушул ачуу эмне үчүн мен муну айтып жатам, анткени ошол проблема менин өзүмдө бар эле. Ошол сабакты азыр сиздерде болуп эле семинар өтүп жатканыбызда экөөбүзгө көнүгүү берилди, ушуларды кылгыла, ушул ачуунун үстүнөн. Анан экөөбүз көнүгүү жашап жатып, менин анан аябай экөөбүз мындай ачуум келип кетти да. Анан мен айтам, ошол убакыт эсимде да, биздин Алакул
ачууланып бизге айтышты да ачууланганыңарда ачыгын эле айткыла жубайыңарга депчи. Анан мен жубайымда ачууланганда ал ойлоп тур да мен азыр ачуулансам ачууланганымды аялыма айтсам ал кандай эме реакция кылат депчи. Анан мага алакул макул кыла берейинчи деп ачууланганын мага айттың э. Эй, анда мурда мен ачууланганымда сен ушундайсың да сен дайым эле ушинтип жүрөсүң. Senden jakşı söz çıkmak bile dep mi ek özünün konflikt şirket ketçüydü burada. Ana. Anan oşondo biz üyrönüp sülöşünü üyröngönden giyin, oşol sabaklardan giyin anan almağa açın gel atat degende, men ayaktım, emnege açın gel atat depçi, jönele suradım da. Emnege, emne septen açın gel atat degende ele, men kıkırvayla uşuntuva aytkanda, uşul nesi anın jüreğinde büt bardık, janandai, каттуу болуп турган нерселерди сындырды да жөн эле өзүмтип бир муз эрип түшкөндөй болду. Анан мен ушул жерден айтайын дегеним анан ушул жерден айтайын дегеним биз сүйлөшүү деген бир тема бар да. Сүйлөшүү бир бири менен болгон сүйлөшүү деген туура сүйлөшүү, туура сүйлөө. Анан көбүнчө биз сүйлөгөндү үйрөнөбүз, сүйлөгүбүз келет, бирок ошондо да туура эмес кээ бир нерселерде сөздөрүбүз туура эмес болот, тондорубуз туура эмес болот. Ошон менен бирге угуу деген бар. Укпайбыз, көп адамдар уккканды каалабайт, сүйлөгөндү каалайт. Анан ушул нерселер биздин ортодогу мамилени талкалай тургандагы, жакындата тургандагы нерсе ушу сүйлөшүү экен да. Сүйлөшүү жакшы болгондо биз жанагы гүлгө суу куйганда, азык алганда гүл кандай сонун өссө, биздин сүйлөшүүбүз жакшы болгондо ошондой болот да. Эгерде биз ортодо сүйлөшүү жакшы эмес болсо, мамилебиз солуй берет. Солуу эле ортодо анан жана антип айтпай сүйлөбөй ичибизде катып бергенде бул биздин мамилеге жардам бербейт. Ал анткени сүйлөшпөй айтпай калган ичиңдеги ызаң бара бара жек көрүүгө айланып кетет. Анан ал бир күн баары бир вулкандай болуп атылып чыкканда аябай жаман болот да. Ошондуктан сүйлөшүүнү билүү, ишиңдеги нерсеңди, нааразычылыгыңды туура жол менен, туура үн менен, туура тон менен жеткире билүү аябай жакшы нерсе. Бул үчүн эки тарап тең даяр болуш керек. Бирибиз сүйлөгөндө экинчибиз укканга, түшүнгөнгө даяр болгудай болуп ушинтип билишибиз керек. Ошону үйрөнүп алсак жакшы болот. Анан дагы бир кыска нерсе, бизден ушул үйгө келгенибизде эркек катары, аял катары кандай энергия чыгып турат? Ооба. Анан кийин көбүнчө эркектер мындай бир техникага кызыккан эркектер бар да. Ошол техникага кызыккан эркектер мындай жалпы эле мырзаларга инилериме мындай бир нерсени айтмакчымын да, термостат болууну каалайсызбы же термометр болгонду каалайсыз? Экөөнүн айырмасы эмне? Термометр эшикте аба ырайы кандай болсо ошону көрсөтүп турат. Суук болсо суук болот, ысык болсо ысык болот. А биз ошону контролдоп турушубуз керек. А термостат эмне кылат? Термостат дайыма атмосфераны контролдоп турат. Ошондуктан мырзаларга мен айталым, мырза катары, кыргыздын мырзасы катары, мурдагы жанагындай жароокер мырза катары, камкор мырза катары үйүңүзгө келгенде сиздин кол астыңызда турган адамга кандай мамиле жасайсыз? Аялыңыз кол астыңыздагы адам, ал күчтүү болгону менен баары бир жан дүйнө жүрөгүндө, рухунда ал сиздин күчүңүзгө жана сиздин камкордугуңузга муктаж. Эч качан алар бизди тебелеп тепсеп кетүүнү каалабайт. Күчтүү болгусу келсе бир жерден анын жан дүйнөсүндө бир нерсе болуп атат. Ошол жан дүйнөсүнө жардам берсеңиз, ошол жерде сиз турсаңыз, жардам бере албасаңыз жөн эле сүйүп туруңуз аны колдоп, жөн эле жакшы көрүп туруңуз. Эч нерсе колуңуздан келбесе ал өзү чыгарып кетет ошол ситуациядан. Мен ушуну айтмакчымын мырзаларга. Бул жерде да бир көрүшүбүз Гүлмира деген айым жазууда, мага жолдошум айтчу дейт, мен ачууланганда унчукпа, ачууң басылганда айтасың дечи деп каткырган смайлик тыгып коюптур. Туура ошентип айткан дагы мырзалар бар, айрымдар айтпайт. Ушуну айтып койсо да жакшы. Дагы бир досуман эстеп кеттим, биз үйлөнгөн ушу конфликт башталып жаткан болсо сүйрөгүндө эч кечип кеткин деп айтты депчи. Анысы бар, ар кандай ар кимдин кеңештери бар да, туурабы? Ошону алдын алганга аракет кылган адамдар бар экени да жакшы.
не дейт, жооп күтөм деп тур. Сүйлөшкөнүзгө 1,5 жыл болду деп, анан да биз соц тармактан таанышканбыз деп, ошо кандай кеңеш бересиздер деп сурап жатат окшойт. Так, биринчисин окуйм. Курманжан эже, сизге айымдарга айта турган каалоо катары дейт, мамиленин мисалы дейт. Менин жигитим боорукер, бирок бир жагынан кыйтыр дейт. Жеткен. Ошого кандай мамиле кылсам болот? Кларыңыз менен бөлүшүңүз ортоңузда дейт. Эмне дейт? Бирдеме калат сурай берет дейт, жооп күтөм. Сүйлөшкөнүзгө 1,5 жыл болду, анан да биз соц тармактан таанышканбыз дейт. Ал соц тармакпы, мындай жашоодобу? Ал менимче айырмасы жок, бирок жанагы мүнөздөр тууралуу ошол кеңеш берсеңиздер. Боорукер анан кайра хитрый деп айтып атат да бул кыз. Бул мен ойлойм, ар бир адам өзүнө өзү жооп берет да. Мисалы кыздар өзүнө жооп берет, эркек балдар өзүнө жооп берет. Анан канчалык биз өзүбүздүн мүнөзүбүздү өстүрсөк, ошончолук башка адамдар менен мамиле курганыбызга жакшыраак, оңоюраак болот да. Бул жерде кыз эч нерсе кыла албайт, жөн эле кабыл алат. Анткени жигит кыйтыр болсо, кыйтыр мүмкүн ал кыйтыр деле эместир, ал акылдуудур. Бир нерсени каалап атат. Ал өзүнүн каалаган нерсесине жеткиси келип атат. Бирок ошол нерсесин деле ортодо айта албай эле башкача жол менен аракет кылат болуш керек. Анан бул жерде деле ачыктык керек аларга. Ачык эле сүйлөшсө, менин жүрөмө бир нерсе ушундай сезилип жатат. Ушундай эмеспи? Же мындайбы деп өзүнүн сезимин айтса, айтыш керек да, ачыктык. Анан ачыктыктан акырында отуруп ишеним курулат. Ачык айтпасаңар эч качан бир нерсени чече албайбыз да. Мен өзүмчө ойлой эле, бул мындай, менин жигитим тигиндей деп койгон бул жардам бербейт деп ойлойм. Айтасыз. Жакшы эле сүйлөштүк. Силерди да узак убакытка кармабайын. Айва сонун кызыктуу маек болду. Биздин көрүүчүлөрүбүз дагы акцияда катышып беришти. Ыраазычылык билдирем. Буюрса мындан ары да маектешүүлөр болот жакын арада. Ал эми алдыда ушул бекем жана бактылуу үй бүлөнү куруу тууралуу Алакул мырза жана Курманжан айымдын онлайн курсу тарталганы турат. Сиздер катышып өзүңүздөрдүн балким үй бүлөңүздө кандайдыр бир көйгөйлөр болсо, же болсо кандайдыр бир кеңештер керек болгон болсо, катышып сабак алсаңыздар болот. Балким сизге керек эмес, балким жакын адамыңызга ушул курстун пайдасы тиет экенин сезип турган болсоңуз, жакшынакай кылып сунуш кылсаңыздар дагы болот деп айта кетким келет. Биз жакын арада буюрса дагы сонун жарнамаларды кетиребиз. Биздин менин баракчама жана ушул Курманжан айымдын баракчасынан толук окуп маалымат алсаңыздар болот. Баарыңыздарды мына ушул курска чакырып кетмекчибиз. Ал эми азыр болсо сиздерге эркин микрофон, бизди көрүп жаткандарга каалоо тилек айтып кетсеңиздер болот. Сен баштап. Каалоо тилек айтайын десем, мен ушул баарыбыздын мамилебиз сонун болсун. Ушунчалык сүйүктүү аялдар көп болсун. Аялына сүйүктүү эркектер көп болсун бизде. Балдарыбыз ортодо, үй бүлөбүздөгү балдарыбыз өздөрүн ушунчалык эң бактылуу балдар сезсин жана коопсуз болушсун ошолор. Мен айтайын дегеним, ушул биздин кыргыз мырзалары ушунчалык жоопкерчиликтүү болсо экен. Биринчи кезекте жубайынын алдында, биринчи кезекте өзүнүн алдында, өзүнүн ушул жана кыймыл аракетине, сүйлөгөн сөзүнө, ойлогон ойлоруна жоопкерчиликтүү болсо, менимче кийин жубайынын алдында дагы, ата энесинин алдында дагы жоопкерчиликтүү болот. Ооба, дагы бир нерсе айта кетейин. Жубайлар, сиздер өзүңүздөрдүн мамилеңиздердин үстүнөн иштеңиздер. Бул аябай кандай, ар бир нерсеге биз инвестиция кылабыз. Күчүбүздү, эмгегибизди көңүл бурабыз. Ошентпесек эч нерсеге жетпейбиз жакшы жагына. Ошол сыяктуу эле мамилебиз деле көңүл бурганга, инвестицияга, иштегенге муктаж да. Ошенткенде биздин мамилебиз өсүп өнүгөт. Ошенткенде биздин балдарыбыз бактылуу болот да. Эң сонун мен силерге ыраазычылык билдирем. Алтындай убактыңыздарды бөлүп, биздин көрүүчүлөрүбүзгө келип сонун маек куруп бердиңиздер. Мен ойлойм,
биздин бүгүнкү эфирди көргөн көрүшчүлөрүбүз аябай сонун кеңештерди алышты, мотивация алышты. Балким буюрса сиздердин курсундагы курстун катышуучулардан болуп калышаттыр. Ар дайым сиздерде ден соолук болсун, ынтымак, сүйүү, мээримдүүлүк коштоп жүрсүн. Балдарыңыздардын ийгиликтерин, жакшылыктарын чогуу көрүңүздөр. Алдыдагы алдыга койгон сонун максаттарыңыздар ишке ашсын. Кайрадан эфирден көрүшкөнчө. Көрүшкөнчө. Көрүшкөнчө, жакшы калгыла.